Мен өзүм айылда имам катары, аксакалдар менен, айылдар менен, кар энелерибиз менен биргеликте ушул балдарыбыздын келечеги үчүн бир жардам болсун, ысырапкерчиликке жол бербейли деп максатта ушуну иш кылдым эле. Бирок мана азыр тажрыйбасы чыгып көптөгөн биздин ошол мусибат болуп аткан үй бүлөдөгү балдары, кыздары ушундай бир ыраазычылык билдирген бар. Айылдын ичинде 6 аялды өзүбүзгө мүчө кылып комиссияга кошуп, анан ошол аялдардын үстүнөн биз көзөмөлдөп, аялдарга айтып деп, аялдар ошол жанагы айылдагы жакшылык, жамандык, жанагы өлүм жетим той тополорду ушундай ачыкча чыгышыларга, ысырапкерчиликке жол бербөө боюнча ушул комиссиялар менен чогуу иштеп